Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу улуттук оюнду сүйүүчү сайыпкерлер, балбандар, агалар, инилер, жалпы көрөрмандар. Жараткан Аллах Таала насип этип, мынакей 2025-жылдын 18-октябрында Ош облусу, Кара Кулжа районунда турабыз. Ушул жерде, Кудай буюрса, Чубак инимин айылында, Тоготой айылы, Тоготой айылында турабыз. Кудай буюрса, жакшы бир интервью алып, сарайларын да бир тартып. Ассаламу алейкум, кандай, ден соолук жакшыбы? Анан ушу Чубак иним, бир сүйлөтүп коеюнчу бүгүн, Кудай буюрса, мына тойдун шылтообунда ушу үлкөнмөн бир интервью алып коеюн. Ассаламу алейкум, кандай, ден соолук жакшыбы? Аман эсен, сак саламат. Той куту болсун, азамат. Кана, бир сарайды зыярат кылайлычы. Бисмиллахи рахмани рахим. Бизге да ушундай сарайларды салыш насип кылсын. Чубак балбан, эми сөз башынан болсун. Сен өзү канчанчы жылкысың? 94-мүн. 94. 1994. Ушул Тоготой айылында туулгансың, ата бабаң ушул жерде. Улакка канча жашаган? Улакка кичине мен кызыкчу элем өзү. Бир 10-11-класста кичине чабыныш болуп, Россияга кетип калып, 6-7 жылдан кийин келип, ошодон кызык болдум. Эмне, силердин уругуңарда улакчы барбы? Чоң атам улакчы. Каныңарда. Ооба. Машалла. Үй бүлөдө канча бир тууган? Беш бир тууган. Уулдардан чоң. Канча уул, канча кыз? Эки уул, үч кыз. Машалла. Эми Аллах Таала насип этип, мынакей Айыштабыздан бар экен, Айша апабыздан бар экен, ушулардын дубасын алып, ушундай деңгээлге жетишиңе биринчи сенин күчүң деп эсептебейм мен, ушул ата эненин дубасы деп эсептейм. Анткени мен бир аз динге жакыныраак адаммын, ошо динге мындай басым кылам да көбүнчөчү. Анан мынакей сарайды салыпсың, машалла. Бул идея кандай келди, бул көп ат кармаганга? Өзү план бар эле. Ниет. Ниет бар эле, атам да айтчу эле. Жакшы сарай салыш керек. Үй алгандан көрө бияка сарай салбайсыңарбы депчи. Ооба. Атка кызыгат эле. Анан бир досум экөөбүздүн ортобузда болгон идея болуп калды. Иш кылайлы, эмне иш кылабыз? Көрө ушу ишти кылайлы. Жакшы, жакшы. Бүгүн 18-и, Кудай буюрса, тууган урук, дос жар, үзөңгүлөштөргө ресторанда чай берилет экен. Эртең, Кудай буюрса, ушул уулуңдун Рамазандын сүннөт тою экен. Сүннөт той. Элге, элден дуба алайын деп атайын Ооба. улак уюштуруп атыпсың. Жакшы. Анда могу аттарыңды бир катар тааныштырып, анан сүйлөшүп кете берсек. Бул каяктан келген ат? Бул Россиядан келген. Бизге кунанында келген, ошо акам алып берген. Элдер тааныйт, ушу кличка Лимон деп коебуз буну. Лимон. Лимон цветте деп, ошодон Лимон коюлуп калган. Россия. Россия. Таза. Таза, 180-дин үстү чыгып калат. Жашы канча? Жашы эки асы, быйыл экиге болду, 5 жаш. Улакка үйрөнгөн. Улагы жакшы. Улакка үйрөнгөн. Өзүң чабасың? Ооба, өзүм. Же шагирттер барбы, жалаң өзүң? Жалаң өзүм чабам. Машалла. Канча ат батат эми, общий узун саны? 10 ат ака. 10 ат карастырылган. Кеңдигичи, могу сарайдын кеңдиги, карачы. Мынагы туурасы 3,5 болгон, бештиники. Мынадан бешөө. Анан мынагы 4,70. Жакшы. Коридор 2,5. Өзү беймарал мындай оонап, жемин жеп, басып турганга да ыңгайлуу экен. Машалла. Акырлардын высотасы 1,20. 1,20. Эмеси, ичи тазасы 70. Бул жерде жемин жейт, нары жакта чөбүн жейт. Буягы жемин жейт. Машалла. Анагы чөбү. Өтө сонун, өтө сонун. Бир чыгынып курупсуң да, азамат, азамат. Эми башка аттарыңа да өтөйлүчү, кана. Булар Азыр бияктагыларды эшикке чыгарыпсың. Анан, Чубак, бир эле Ошто же болбосо Жалал Абадта улак чаппастан, сени мен Өзбекстанда, Наманганда да көп көрөм. Наманганда улактарда. Ошол жакта да улак чабып жүрөсүң. Ооба. Бияктагы сезон бүткөндө ал жака түшөсүң да? Жок, өзү сезон бүтпөй эле түшчү элем. Былтыры өзүм ошо келишкен договорум бар эле Наманганда. Бар, кызым, энеңе. Анан ошо быйыл өзүмдө убакыт жок. Ошого байланыштуу эми мынча ат таштап кете албайсың. Ооба. Ошодон биз эме кылып атык, келишпей. Жылда Бирок барып чабам. Жылда ушу түгөл таксыр экөөңөр ушул жакта жүрөсүңөр да, кышкы улакта, январдан кийин. Ал жакта улак таза болот экен, ака. Өзүңө таан да. Өзүңө ишенген адам чабат. Өзүңө ишенсең, чабасың. Болбой Аякта калса, болбой кайсы калат. Балбандар менен жакшы мамиледесиң? Андижан Ислам, Акыш, наркы Курманбек, Заир, ушундай Наманганда. Жаныш балбандын неберелери. Жаныш баланын немелери. Анан берки эменин балдары Надыр. Жакшы, ошолор менен акүлкү. Азамат, азамат. Могу атыңды тааныштырчы, бул данчага окшойт. Бышты, ака. Бул бышты. Каяктан келди? Бул да Ростовдон келген. Россиядан. Үйрөтүлгөн улак? Жок, улак алып чыга элек, мээм алып чыга. Эби? Мен, ака, ушу бир 2 жыл какта болуп, анан кийин алып чыгам да. Булар 2 жыл какта турушту уже. Чучугу кайнап калды. Какта дегениң, какта деген биздин тилде курукта турган. Курукта. Круглый год ошо жемди. Анча мынчага этин таштабайт. Данчактын өзү могу баш жагы бир арабтарга окшошуп кетет экен, арабтын аттарына. Бирок ошондой кошулган деген эмеси бар экен. Данчак араб. Себеби күлүк болуп, байтал болушуп. Аябай күлүк, жеңил. Эми быйыл чыгабы? Быйыл. Жакшы. Айылда тегеректе. Бул карачы? Буну кечээ жаңы бир акам алды. Оштон. Азамат деген акам ошол алып берди. Бул жашы канча? Кунан. Кунан да. Жакшы пайдасына чыкты. Сатпай койду сразу, келе айтып элечи. Машалла. Анан чапты. Эми буну үйрөтүлө элек. Пока дарбыз. Каяктан түбү? Европа. Европабы? Жакшы. Муну өзүбүздүн эле бир агабыздан алдык, Жеңиш деген. Жакшы нерсе деп өзүбүзгө арзан эле берди. Жакшы. Булчу? Бул Алай деген, по кличке Алай деп коем. Баягы Корсураак эшиктин баарын тепкилеп, бүдүр ала кылган ушул. Бул башы жанагы түгөл экеден кеткен. Бишкектеги жанагы бар го, Алай деген ат бар эле го, Сейдал балбан, ошонун кашказынан бар экен, а бул да. Ошого окшоштур эле, баягы өзүбүз тамашалап атып эме деп койдук. Ооба, жакшы. Алай. Жашы канча? Иште бунун дагы бул. Бул да Россиябы? Россия, бирок быйыл чыкпайт бул ака, себеби быйыл сал арыгыраак болуп калды эле. Көрөңчү. Бул Санжар деген акам алып берген. Машалла. Ээси Москвада. Бул быйыл согобуз буну. Чабылат. Кудай кааласа, быйыл жаңылардан ошо. Жакшы. Жашы канча мунун? 2 асы. 2 асы. Бойлуу экен, а? Бойлуу. 1,70тен өйдө окшойт. Бойлуу. Машалла, өтө сонун. Бул наркы ошо эмеге өтүп калганынан өрүп койдум го. Келин балаңыздын чачындай кылып. Мен 1,70мин да, 1,70тен бийик экен. Бийигирээк экен. Ооба. Машалла. Булар эртең ошо тойдон кийин чыгат экен. Жакшы. Жанагы Аллахым ушу короңо береке берсин, сарайыңа. Ар бир Жакшы. ар бир адамга насип кылсын. Жакшы аттар ушул жерден чыксын, а. Эми сырттагы аттарың жөнүндө айтсаң, анан кененирээк дагы сүйлөшөбүз, а. Мынакей, узундугу 1,30дан ашыкпы сарайың? Эмне? Жок, узундугу. А, эме 42 метр. 42ге 8пи? 42ге 8. Машалла. Могу аттан баштайлы, анан бияка өтөбүз, а. Булчу, бул каяктан келген? Быйыл келди бул дагы. Мында бир жакшы бир саналаш акам бар. Россияда өзү. Нурбек деген. Ошол жөнөтүптүр. Машалла. Место жок десем, капа болот. Капа болот. Бирок место жок десем, воротаң түгүнө байлап кой деп тамашалап жазыптыр. Жагайга Рамазан. Мынакей. Ушул баланын тою болуп атат, Кудай буйруса, а? Өмүрүң узун болсун. Ушу атаңа окшогон жакшы. Жана мен тартып койдум, көргөзчү. Жакшы улдардан болуп, ушу динге, элге кызмат кылган ата улдардан бол, а. Азамат. Жакшы. Берекесин берсин. Эми могуларчы? Бул ошол өзүм чабап жүргөн акула. Могу, а? Көк. Жашы ошо 4 асы болуп калды. Бул да Россиябы? Жок, бул Европа. Европабы? Европа. Кунандан келген бизге. Ошол бойдон. Кунандан бери чабат. Кунандан Улака 2,5 үйрөнүп. 2,5 жашынан чап. Бакканбыз. Машалла. Кышындачы. Булакка үйрөнүп бүткөн. Азыр ишенген туз күзүрүм ушул. Ар кандай жыйынга. Эми муну кунанынан чапкан болсоң, бул ат менен кандай ийгиликтерге жеттиң? Ака, бул атка 3 жыл мээнет кылдым. 3 жыл улагам ашпай, соорунам ашпай келген күндөр болду, бирок только ушу менен болдум. Эми Алла убадасы бар го. Аракет кылгыла, себебин кылгыла, мен берем. Ошого биз бул атка көп эмгек кылдым. Кандай сорундар болду эң эми көзгө басар? Машина болду былтыры, Нексия, алтын кур болду. Пай жүзгө эле болду. Калганын алып атат. Ооба. Насибинче, э? Ооба, барган жерде. Жашы канча болуп калды эми? 4 асы. 4 асы, машалла. Бул жактагы атчы? Буну Жолборском алдык. Жолборс? Палбанбы? Дагы Жолборс палбанга. Буну ошо Медеш деген укам ошол алып берди. Жашы канча? Чабыңыздар деп. Жашы 6 асы. 6 асы, машалла. Кара байыр. Кара байыр, таза. Кыргыз жылкысы, э? Кыргыздык. Машалла, машалла. Мунун сууту сал кеч келет экен. Берки эки кара байырым менен бирдей эме кылгам, сал кеч болуп атат. Даяр эмеспи азыр, э? Ошондой болуп атат. Жакшы. Ошого барак беракка эмне болсо, ушуну миндирип жөнөтүп атабыз. Аге. Наркы караны көрөлүчү. Бул өзүбүздүн эле кыргыз жылкы окшойт го. Бул Польша экен. А, Польшабы? Бул өзүбүздүкү. Бул жашы канча болуп калды? Кунан. Кунан да. Эми үйрөтүлүп атыптыр да. Ооба. Минип жолго салып койгом, ошол бойдон киргизип койдум. Азыр кышында дагы кичине минип жолго жүргүзүп коем ошол бойдон, бирок булар мунанын породасында эмес да. Ооба. Булар жеңил порода. Бул өзүбүздүн кыргыз жылкыга окшош экен да, ошого айтып атпаймынбы, өзүбүздүкү депчи. Европа. Машалла. Кече шеригин өлтүрүп алды. Чаталак жаман экен да. Ооба. Чегиси түйүлүп калыптыр. Чатак болуптур, а. Эми калганына Кудай береке. Ооба. Калганына. Жакшы, чубак болбон. Азаматсың. Ушинтип эми бир убактарда улак чабып жүрүп, ниет кылган экенсиң да. Ушу балама бир той кылып, элдин дубасын алайын деп. Мен өзү, ака, кичинемде ошо эшикке чыгып алып, өзүм отура берет элем. Ушундай үйдө ат байланса. Ойлонуп. Ойлонуп. Эми болобу, болбойбу, бирок ошол нерсени мечтать этипчи. Ушул иш азыр эми мына эшиктин астына мал, ат, жылкы байланып, эми Алла берем десе, көп деле убакыт эмес экен. Бул нерсе баардык мүмкүнчүлүк бир Алладан келип атат деп билип атабыз да. Туура. Эң туура. Өзүбүз деп адашабыз. Жакшы. Казактардын сөзүндө маани бар го. Бизге Алла берет, Алла берсе, баары келип кулай берет. Билбегендер кайдан алдың деп сурай берет. Ушул жерден туруп кыскараак сүйлөшөлү. Эми Кудай буйруса, бүгүн тойду өткөрсөк ресторанда. Эртең аламанды өткөрсөк. Анан кайра эле баягыдай эле аламанды чабып ишти кыла бересиң. Ооба. Одан буягына болду, үйдөгүлөр унутат. Үйдө турбайм деп. Үйдө турбайм. Жанагы бир эле Өзбекстан, Кыргызстандабы, Казакстанга да барбадыңбы? Жок, Казакстанга бара элекмин. Мына ошо Казакстанда Мына жака турайлы эле, сарай артыбызда турдум. Жамангали менен связым бар, ошол бала Жамангалини таанысаңыз керек. Ооба. Калымжандардын ичи. Ооба. Анан эми бир Алла насип кылса. Казакстандагы улактагы мына Өзбекстандагыдай тартип го дейм. Ооба. Ошондой, э? Ооба. Өтө таза. Ооба. Эртең эми, азыр эми бизде могу федерация түзүлүп, аламан улактын тартибин сактап, мына тынчтык менен кармап калайлы деп атайын федерация түзүлүп, мыйзамдар кирип, аламан улакта ошо текези дагы, торпогу дагы 60 килограммдан ашпасын деп атат го. Мыйзамдар каралып, эгер туура эмес мамиле кылса, жазага тартылып, сары карточка, кызыл карточка берилип, улактан четтетилип, 1 айдан 3 айга чейин, ошондойлор кирди да. Эми могу биздин мыйзам болуп кирди да аламанга. Эртең берип аткан аламан тоюң дагы ошол тартип менен өтөбү? Ооба, мен федерация чакырды, барып келдим. Анан федерацияга өзүм дагы чалдым. Сиздерден ушундай бир шайланымсыздар, алдыңыздардан өтөйүн, сиздер менен келишейин. Мен дагы улак чалып жүрөм, ушу улак ошо бир салымым болсун федерацияга. Кандай чечим болсо, ошол чечимге мен деле макулмун. Сүйлөшүп келдик. РОВДго чакырышты, аяка барып жолугуп келдим. Алар да тартипти жакшы карап беребиз. Билдирүү бердиң да баарына? Билдирип бердим. Эч бир оорчулук деле нерсеси жок экен. Бул адам өзүбүзгө өзүбүз паника кылып атып эле оор кылат экенбиз. Ооба, ошондой. Анан бир кыйынчылык деле жок, баардык туура кабыл алды. Скорыйдан бери жөнөтүп беребиз кам. Же бир кызмат, же бир акча сурашкан жок. Сен? Жакшы. Жок, Балбан экөөбүз таанышып, мына ага ини болуп жүргөнүбүзгө жакшы эле болуп калды. Кудайым ушу сыйыбыздан ажыратпасын, а. Кудайым ден соолугуңду берип, ата энеңдин бактына бар бол. Балдарыңдын баарына бар бол. Ушинтип элдин сыймыгы болуп, элдин дубасын алып, Өзбекстан болобу, Кыргызстан болобу, Казакстан болобу, ушу элдин арасында эл катары чабып жүрө бер. Элден ашып да кетпе, кемип да калба, ортобуз боло бер. Тойлоруң тойго уланып, ушу Рамазан уулубуз жок дегенде ушул сендей ата болсун, а. Динге, элге кызмат кылган, анан ушу сарайыңда жакшы жылкылар чыгып, жакшы аттар чыгып, кыргыздын намызына жараган аттар чыксын, а. Анан тоюң тойго уланып, Кудай буюрса, эртеңки тоюң аман эсен, тынч аман өтсүн, бөдө кырсыксыз өтсүн. Баарыбызга, урматтуу көрөрмандар, урматтуу улуттук оюнду сүйүүчү сайыпкерлер, балбандар, акелер, үкөлөр, баарыбызга ушундай той бериш насип кылсын. Элибиз, бул тойлор эмненин эсебинен болот десе, ушу элибиз, мамлекетибиз тынч, ошон үчүн болуп атат да. Кудайга шүгүр, ушунун баркына, маанисине жетишибиз керек, ушуга шүгүр кылышыбыз керек, э. Баарыбыздын үйүбүздө той болсун, урматтуу көрөрмандар. Бүгүн ушу кыска нуска ушу Чубак балбандын үйүнөн, ушу сарайынан, аттарынан, өзү жөнүндө кыска нуска интервью кылдык, маек кылдык. Видео жакса, лайк басып, каналыбызга катталып, комментарийден ушул Чубак экөөбүздүн акысына дуба кылып койгула. Кудай буюрса, биз дайым кызматтабыз. Ишиңиздерге ийгилик. Баардык кыргыздын үйүндө той болсун, жакшылык болсун, а. Ооба. Тоюң тынч өтсүн. Тоюбузга. Эртеңки тойго келиңиздер айткандай, Конок э. болуп кетсин. Кудай кааласа. Рахмат. Рахмат.